Эми кийинки көйгөйлүү маселе: Кытай менен виза кандай болуп атат? Биздин ишкерлер дагы эле виза ала албай, көпчүлүгү Россия аркылуу, көпчүлүгү Казакстан аркылуу чыгып атат. Мен былтыр да көтөрдүм эле бул маселе, эмнеге чечилбей атат? Ушул жөнүндө тагыраак маалымат берсеңиз. Негизинен сүйлөшүүлөр биз жүргүзүп бүтүргөнбүз. Өзүңүз азыр көрүп атасыңар, мындай Кытайга окууга чыккан студенттерибизге азыр эч кандай кыйынчылыктар жок. Бул бир мурда болгон, 1-2 жыл ушундай кыйынчылыктар болгон. Быйыл эч бир ушу окууга чыккан биздин балдарыбызга проблема жок. Эми эки проблема болгон: бул ишкерлер жана жүк ташуучуларга. Биз негизги сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп бүттүк, алгоритмди биз иштелип чыктык. Азыр ички процедураны бүткөндөн кийин бул эки алгоритм ишке ашат жана ушул менен биздин ишкерлер үчүн жана жүк ташуучулар үчүн виза проблема чечилет деп ойлойм. Эмне себептен биздин дипломатиялык мамиле начарлап кетти Кытай менен? 2 жыл болду, чечсеңиз болот эле да. Бул кошуна өлкө болсо, негизги экономиканы көтөрө турган биз Кытай менен биз мамилебиз жакын болуш керек. Мен сиздин оюңузга кошулбайм. Биздин Кытай менен мамилебиз жакшы. Жакын арада эле, өзүңүз билесиз, июнь айында биздин президентибиз мамлекеттик сапар менен барган. Ушунун визитинин алкагында стратегия өнөктөштүк жаңы деңгээлге биздин мамилебиз көтөргөнбүз. Ушул боюнча биз ушундай биргелешкен декларацияны кабыл алганбыз. Ошондуктан биз Кытай менен азыр мамилебиз өтө мындай жакшы деп айтабыз. Бирок виза маселе деген бул башка маселе, аны да Кытай тарап чечкенге даяр. Жакшы болсо, виза маселесин чечиш керек да. Бул сиздердин эле тышкы иштер министрлигинин иштөө акыбалы начар экенин көрсөтүп турат. Жакшы болсо, визаны берет эле го. Элибиз катташа албаса, ишкерлер катташа албаса, анда кандай мамиле? Эмил Токтокунович, сиз өзүңүз билесиз, эмне себептен мындай виза режим Кытай тарап күчөткөн. Анан дагы бир нерсени айтайын: бул жалаң эле Кыргыз Республикасына багытталган эмес, башка мамлекеттерге да ушундай күчөтүү режим киргизилген. Андай эмес, Казакстан менен Россиянын мамлекеттери граждандары жөн алып атат визаны, бир эле Кыргызстанда ушунча мамиле. Мындай маалымат менде. Сиздердин чабалдыгын көргөзүп турат. Айтканым мойнума албайт экенсиз. Мен былтыр айтканмын, эмне себептен виза бербейт ишкерлерге? Бул жаралса, 2 жыл өттү, биздин ишкерлерде күнөө жок да. Анын изилдеп такталды баардыгы, дагы эле чече элексиз да визаны. Урматтуу Эмил Токтокунович, виза режим бул башка мамлекеттин укугу жана позициясы жана саясат. Ошо саясатты ким жүргүзөт бизде? Тышкы иштер министрлиги жүргүзөбү? Кытай тарабынан Кытай тарап жүргүзүп атат, кыргыз тарабынан биз жүргүзүп атабыз.